мына тамак жаман экен деген сыякты сөздөрдөн адам баласы барынча өзүн устауы кажет. Пайгамбарыбызды сыйпаттаган кезде оган Алланын салаваты менен сәлем болсун. Яны алдына келген асты унаса жийтин, удамаса аны жемей калдырып коятын эт деп айтат. Яны мусулман адам эгерде унатпайтын болсо аны жамандамай, тек гана жаңадай жемей коюп коюу. Бул да адептерден пайгамбарыбыздын алдына бир күнү тамак коёт. Сонда пайгамбарыбыз оган Алланын салаваты менен сәлем болсун. Туздук барма деп сурайт экен. Сонда отбасы мүшөлөрү сырке суунан башка туздук жок деп айтты. Сонда пайгамбарыбыз оган Алланын салаваты менен сәлем болсун. Сырке суу тамаша туздук, сырке суу тамаша туздук деп аны кошуп тамакты жей бастады дейт. Яны тамакты мактау. Бул керисинче сол тамакты жасаган жубайынын боюнда сүйүшпөнчүлүктүн оянууна, отбасынын берекесине алып келетин истерден. Керисинче тамакты жамандоо болот болсо, сол тамакты азырлаган жубайынын көңүлүнө каяу салып, соңунда ерлі-зайыптылардың арасында бір ренжіс те оянуына себепші болуы мүмкін.